Баткен шаарынын мэриясы тарабынан шаардын 5 чакырым ички жолдоруна асфальт төшөө үчүн мамлекеттик бюджеттен акча каражаты бөлүнгөн. Ушул жылдын октябрь айында Самат Сыдыков көчөсүнө асфальт төшөлүп, андан соң Тургунбай Садыков жана Исхак Разаков көчөсүнүн бир тарабы бүткөрүлгөн. Ошол убакта шаар башчысы жакынкы күндөрү калаанын 5 чакырым ички жолдору толугу менен оңдоодон өтөрүн билдирген эле. Ушул Самат Сыдыков көчөсүнө 2 километрге жакын, Мурат Салихов көчөсүндө бар 1 километрге жакын борбордук аянтыбыз бар. Борбордук аянтты жасайбыз. Анан кийин Разаков көчөсүнүн 2 жагын жасайбыз. Ошондо жалпысынан 5 километр гарячий асфальт басылат. Бул эмки жылга боло турган иштер? Эмки жылга жок, быйыл ушул жакынкы 20 күнүнүн ичинде бүтүрөбүз толугу менен. Аркы Салихов көчөсүндө, Разаков көчөсүндөгү Тургунбай Садыковдо борбордук аянтты да бүтүрөбүз. Бирок аба ырайынын кескин өзгөрүүсү менен жумуштар токтоп, калган ички жолдордун 2 чакырымы бүтпөй калды. Шаар мэри Жаныбек Жалаловдун билдирүүсү боюнча бул жумуштар 2016 жылга калтырылды. Бул кийинки жылга калтырылды, ооба. Мына жаздан күн аба ырайы эмне болсо, улантылат жол. Эми күзгө чейин бүтүш керек болчу. Финансы жагда бар да. Финанс жагда бар да. Бул бир күндө эле финансировать этилип калган жок. Эми ушул өзү иштер сентябрда башталса, кантонун 5 километр бүтүрө албады да. Тендер электрондук түрдө өткөрүлүп, КС Интер ишканасы 39 миллион сомго 5 чакырым жолго асфальт төшөөнү мойнуна алган. А бирок тендерди уюштурган ДЭП-2 ишканасынын жумушту кайсы убакытта бүткөрүү жөнүндө кабары жок. КС Интер деген осо утуп алган. Бул ушул Баткен шаарынын ичинде 5 көчө бар эле, ошол көчөлөрдү бүтүрүш керек эле. Эми тендердин өзүнүн шарттары бар. Азыр баардык бүткөн электронный болгон экен. Электронныйдан утушканда булар эми. Ал боюнча сиздерде маалымат жок алдан. Утуп келген бизге ушундай неме беришти, ушул утулду, ушу менен иш алып баргыла деп. Баткен шаарынын Мурат Салихов көчөсү Ош Баткен Исфана жолун байланыштырып турган шаар ишинен өткөн көчө болуп эсептелет. Ошол себептүү бул жолдо автоунаа каттамы тынбайт. А бирок бүгүнкү күндө бул жолдун абалы өзүңүздөр көрүп тургандай жараксыз абалга келип калган. Көп жылдардан бери оңдоп түзөө жумуштары жүрбөгөн бул көчөдө ушул жылы оңдолмок. Өз убагында асфальт төшөлбөгөндүгүнө шаар тургундары наразы экендиктерин билдиришти. Мурат Салиховдун көчөнү карап туруп. Мисалы үчүн айтканда, Мурат Салиховдун көчөдө ошол жерде эсемби турат бул жагында. Бул жагында базар турат, машина базар турат, Кара Суудун келген жанагы эмелер келип ошол жерде жүрөт. Эч бир бас болбочку, машина айдаганга да коркосуң. Басып жанагындай болуп кетет деп. Ушуларда хотя бы шагал төгүп түзөп койсо, светтерин оңдосо болмок эле. Бүгүнкү күндө мамлекет тарабынан жолдорду оңдоого, анын ичинде облус борборлорунун, район жана шаарларга өзгөчө көңүл бурулуп жаткандыгы президент Алмазбек Атамбаев тарабынан айтылып жүрөт. А бирок бүгүнкү жумуштар эртеңкиге калтырылгандыгы күмөн жаратат. Нургазы Жайнаков, Жыргал Абдыжалил уулу, Ынтымак, Баткен шаары.